Мотору менен чечип экен да бул, а? Ооба, цистерна кирип берет да могул жерлергечи. Тешик, кыйшыктар калбайт. Кыйшыктар калбайт да. Кармашы дагы бекем болот. Кармашы дагы бекем болот. О, кумшабакка цемент составы бар да, цементтен караганда бул гипсовый да, гипс менен жылуу болот. Баарына кетет. Ошо темир менен ошо жыгачка жабышпайт да, калганына жабышат. Негизи бул заңдап кетет да бул деталчы. Ичинде туруп заңдап кетиши мүмкүн. Ичинде туруп заңдап кетип, кийин сыртка берилет да. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 31-май, туугандар, 2024-жыл. Биз Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Дөң Булак айыл өкмөтүнүн Бөксө Жол айылындабыз. Бөксө Жол айылында мына ушул объектте усталар кызмат кылып атат экен, эл кызматында. Буюрса, чекедегин көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, уста агаларыбыз боюнча бир четтен көрсөтүп, маалымат беребиз, туугандар. Үй салып, шыбакчы издеп жүргөндөр болсо, экранга жакын отуруп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул объектте уста агаларыбыз иштеп, кызмат кылып аткан чак экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Кантип атасыздар? Алып атасыздарбы? Алып атабыз акырын. Машалла, бул жакты дагы катырып коюпсуздар го. Иншалла. Мына бул өзүңүздөр билгендей эле заманбап, азыркы учурда заманбап шыбак болуп, негизинен Россия өлкөсүндө көптөн бери эле иштеп жүргөн. Ал эми бул Кыргызстанга бир 3 жыл аралыгында келип, кызматты катырып аткан мына ушул агаларыбыз боюнча бүгүн чекеден маалымат беребиз. Бул объект уже жакындап калыптыр, бүтөйүн деп. Бүтөйүн деп калды, иншалла. Машалла. Мына канча күн болду келгениңиздерге? Бүгүн үчүнчү күн да. Үчүнчү күн. Мына үчүнчү күн уже бул жак бышкан кышка болуп атат экен мына объект. Бышкан кыш. Бышкан кышка. Аяк коюп, лазер менен коюп баары. Лазер менен маяк коюлуп, урулуп атат. Ооба, урулуп атат. Негизи кам кышка, пескоблок, газоблокторго? Баарына кетет. Ошо темир менен ошо жыгачка жабышпайт да, калганына жабышат. Темир, жыгачтан калган полный кете берет. Ооба, полный кете берет. Бышкан кышты көрүп атасыздар. Бул жакта негизинен мындай объектти дагы бүтүрүп коюптур. Азыр дагы кызмат иш кылып аткан чагы. Маякты алып ыргытып атат окшойт топтоп азыр, а? Маяктар чогултуп атат, чыгарып атат. Могул жерде көпчүлүк бир туугандарга дагы мындай кылып айталы, көрүңүздөр, мына ушул терезени коюп койгон жакшы болот экен да шубакка чейин, а? Ооба, терезени коюп койсо жакшыраак болот. Откозун чыгарып кетебиз да. Откоз чыгып, түз болуп, даяр болот. Ооба, даяр болуп кетет. Мына караңыздар, бурчтары дагы ар бири, мына кылдатып менен көрсөтүп коелу, сонун болуп чыгыптыр. Алдыдагы терезени дагы көрсөңүздөр болот, сонун чыгыптыр, туугандар. Шубакка дагы азыр эми тоборсуп, куруп аткан чак экен. Биринчи кабат эми башталыптыр да. Биринчи кабат бүгүн. Экинчи кабат бүттү. Экинчи кабат бүткөн. Экинчи кабатты дагы көрсөтөйлү. Азыр экинчи кабатка чыгып дагы көрсөтөлү, бүткөн тарабынан көрсөтөлү, кандай чыгыптыр. Үйүңүздөргө шубак кийгизип аткан болсоңуздар, ушул агаларыбыздын экранда номерине байлансаңыздар болот. Машалла, мына экинчи кабатында. Бул жак мансард түбүнө салынган үй экен да өзү, а? Мансард түбүнө салынган. Караңыздар, үйдүн айырмасы жок, мансард, эки кабат, любойун ура бересиздер. Ура беребиз. Шубак кылып, караңыздар, терезени кырларындагы ар бир кылдаттык менен уже бул жак мындай айтканда дайын болуп калыптыр да. Дайын болуп калды. Бул жагын утепление кылып туруп эле, астына пол кылып туруп жасап туруп эле. Обой жабыштырып жашай берет. Жашай берет. Ушул обой үстүнөн жабышса кандай болобу? Обой жабышат да бул. Обойго жабышат. Ооба. Обойго дайын болду. Дайын болду. Караңыздар. Гладкий да бул. Гладкий болуп, обойго дагы дайын болду дейт, көрүп атасыздар. Негизи ушул тармакта шубак менен иштегениңиздерге канча жыл болду, бригада менен вообще? Бул жакта иштегенге 3 жылдан өтүп калды да. 3 жылдан өттү. Бул жакта иштегенге. А Москвада да иштегенбиз. Москвада да иштеп келдиңиздер. Бригададагылар баардыгы опытный усталар. Ооба, опытный усталар. Ар ким өзүнүн ишин так аткарат. Так аткарат баары. Мына, туугандар, биз катар көрсөтө берели, ар бир эмени, объект бөлмөлөрүнөн дагы көрсөтөлү, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Бул жагын караңыздар, уже кыйла тоборсуп, кургай баштаптыр азыркы учурда. Бул жерде баардыгын да утеплять этип, негизи зымдарды, ушуну дагы айта кетели. Ошо зымдарды дагы мына коробкаларын коюп койсом мыналарды. Ушуга чейин. Ушуга чейин коюп койсо, биз тегиздеп монда. Жакшы болот да. Коюп кийин үстүнөн катырып кое берет. Кийин башынан чукуп, мону кайрадан жамап жүрбөйт. Жамап жүрбөйт. Анан эми үйдүн ээсинен эмнелер кетет? Үйдүн ээсинен ушул свет кетет, суу кетет. Свет, суу. Суу кетет. Тамак аш ошол да, обедте. Обед. Калганы. Материалы? Маягы баары өзүбүздөн. Маяк, негизи инструменттердин баардыгы өзүңүздөрдөн келет? Ооба. Үйесине ага алып кел, мыга алып кел болбойт? Жок, андай болбойт. Болбойт. Только инструменттер өзүңүздөрдөн келет. Ооба, инструменттер. Ишти кыласыздар, бүтүрүп кетесиздер. Ооба, бүтүрүп кетебиз. Бул эми жакшы жери, тез бүтөт да. Тез бүтөт. Кумшокко караганда. Бул кумшоак кыл, шпаклевка тарт, андан караганда бир слой менен бүтөт да бул. Бир эме кылганда уже бүтөт. Даяр болот. Даяр болот. Мына караңыздар. Эки үч уста багып отурбайсыздар да. Сразу эле бир эме менен общий бүтүп кетет десеңиз. Анан баасы кандай болуп атат сизде бүгүнкү күндө? Баасы стенага карап да. Стенага карап калат. Ооба, 610дон 650ге чейин башталат да. Стенага карап барып, размерге көрүп, стена кандай келет, ошого карап туруп стена чечилет. Стенага карап, эми кээ бир жерде өтө эле кыйшык урулуп калган жерлер болот, ошого жараша десеңиз. Ооба, жараша. Мына, туугандар, көрөсүздөр, эми мына усталарыбыздын кылган иштерин дагы биз чекеден көрсөттүк. Мынаны караңыздар, ар бир бурчтары, негизинен терезелер уже даяр экен, кылдаттык менен кылып жасап бүтүрүшүптүр, экинчи кабаты бүтүптүр. Анан кайсыл региондорго чейин барасыздар? Биз Кыргызстандын иши боюнча. Кыргызстан боюнча. Бишкек, Ош, Токтогулда дагы иштеп келдик. Токтогулда да иштедиңиздер? Ооба, Токтогулда. Токтогулга дагы бара бересиздер? Ооба, барып келдик ал жака дагы. Мынау мындай айтканда, Кыргызстан боюнча буюрса барып жасай бересиздер ушул? Ооба, баардык жерде жасай беребиз. Мына караңыздар, 610дон 650гө чейин экен. Анан обой сразу жабышса болот деп атат, көрүп атасыздар. Эми үйүңүздөргө жараша кылсаңыздар. Жылуулугу кандай болот мунун? Жылуулугу жылуу болот. Жылуу болот. О, кумшоакта цемент составы бар да, цементтен караганда бул гипсовый да, гипс менен жылуу болот да бул. Жылуу болот. Кумшоак суугураак болуп калат да ошол. Кумшоакта бир аз суугураак болуп калат, бул жылуу болот дейт, туугандар, бир жагы, бир тарабынан көрүп атасыздар. Азыр эми жаңы эле бүтүптүр, биз уже экинчи кабатта жүрөбүз. Эми мындай жерге келсеңиздер, салкын, ысыкты дагы көп деле мындай өткөрбөсө керек эми, а ортодо мындай өткөзбөйт. Эмеси болот да. Көрүп атасыздар, туугандар, ушундай кылып. Азыр эми иш үстүндө станок кандай иштейт, кандай чачылат, жигиттер кандай иштейт, ошону дагы бир көрсөтөлү. Ооба, ылдыйда жумушта иштешип атпайлар, азыр көрсөтөбүз. Ошону көрсөтөлү. Мына ушундай кылып сиздерде смесьти аппаратка салып, аппарат өзү аралаштырып кетти. Бул жактан чачып келтирип атат. Мына напор менен чачылат экен да бул, а? Ооба, тешиктерине кирип кетет да могул жерлергечи. Тешик, кыйшыктар калбайт. Кыйшыктар калбайт да. Кармашы дагы бекем болот. Кармашы дагы бекем болот, могу кыштарга кирип кетип. Караңыздар, каймак каймак кылып куюп атат. Бул акырын айна тартылып туруп, анан под маяк урулат дагы, көрүп атсаң, маяк. Анан маяк алынат. Ооба, маяк алынып, маяк жасалат да. Маяк алынып, маяк жасалат дейт. Азыр ушундай кылып толтуруп жасап аткан чагы, туугандар, көрүп атасыздар. Куштары дагы калбайт да. Куштары баардыгы мындайынан урулат, сонун болуп дейт. Мына караңыздар, буюрса ар бир ишти кылдаттык менен кылган туугандар чыкты. Өзүңүздөр дагы көрүп, агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Азыр эми чачып тегиздеген жагын дагы көрсөтөбүз, туугандар. Мындай кылып өзүңүздөр дагы сүйлөшүп, үйүңүздөрдү сонун кылып иштеп атсаңыздар дагы болот, туугандар. Азыр мына ушул полный стена бир тарабы бүттү, уже сразу тарта баштайт экен да. Ооба, сразу эле тарта баштайт. Чачып болгондон кийин эле сразу тарта баштайт. Мындай кылып маяктын ортолугунан карап тартып, түздөп, маяк менен түзөлөт экен биринчи. Ооба, маяк менен түзүлөт, маяктар алынып салынат да. Анан маяк алынат. Алынат, маяктарды жамайбыз анан. Мына маяк негизи эмнеге алынат? Негизи бул заңдап кетет да бул деталчы. Ичинде туруп заңдап кетиши мүмкүн. Ичинде туруп заңдап кетип, кийин сыртка берип берет да. Ошон үчүн маяктар баардыгы алынат. Маяктар баардыгы алынат. Мына караңыздар, азыр бул негизи мындай бир сыйра тартылат, анан үстүнөн дагы өзүнчө дагы иш жүрөт. Ооба, өзүнчө дагы иш жүрөт мунун үстүнөн. Глянцевый кылып тегиздеп берет. Жасайт. Жасайт. Азыр бул жакта дагы ошондой жасап аткан чагы бар экен, ошолорду дагы көрсөтөлү. Маяктар алынат да. Маяктар уже ар бири алынат. Коюлган жерден алынат дагы. Могулар бар жогу могулар түшөт да. Түшүрүп, кайра үстүнөн жамап. Кайра жамайбыз да монун үстүнөн. Мына наркы дубал карап тегиздеп жамап. Анан негизинен азыр бул жакта дагы бул тарапта маяк жамап бүтүптүр бул жагына. Азыр эми бул жагынан. Чыккан жагыны секин катыктарын түшүрүп, анан тегиз кылып, бул жактагы жамап, үстүнөн анан кийин атай глянцевый болуп тегизделип жасалат. Анан да баягы маякты кармаган растворлорду бир сыйра түшүрүп, мындай кылып, кайра эле ошол раствордон эле мындай болуп маяктын ордулары кайра жамалып, бул заң басып сыртка чыгып кетпештиги үчүн маяк алынат экен да анда. Ооба, маяк. Мына караңыздар, буюрса, калып кетпейт. Жок, калбайт маяк, алабыз. Баардык жердики алынат. Баардык жердики алынат. Буюрса, жигиттер баардыгы жаш, иштейм деп жүргөн жигиттер, эч жерде мындай буюрса ишке жооп деп атат. Жанатан бери көрүп атабыз иштерин дагы, ар бири өзүнүн ишин мыкты кылган жигиттер деп дагы айтты алдыда. Ушундай кылып, сонун кылып үйүңүздөрдү ар бир кычыгынан бери карап жасайт деген ишеничтебиз буюрса. Буюрса, ишти баардык кычыктарынан бери калтырбастан. Эч жерин калтырбайбыз да. Жакшы кылып бересиздер. Бар жогун тегиздеп, правила. Азыр эми бул жака буга чейинки кылган дубалды тегиздеп атканын да көрөлү иш жүзүндө. Ошол жагын да көрөйлү. Бул жак стена уже тоорсуп даяр болуптур да. Ооба, даяр болуп калды бул жактачы. Бул жакта биринчи мындай ушундай кылып акырындан губкалап туруп, анан кийин губка менен, как затирка десек дагы болот экен, ошол сыяктуу кылып туруп, анан мына караңыздар, тегиз болуп жылтырап чыгат экен да. Ар бир мындай кычык негизинен ар бирин кылдаттык менен кылып, глянцевый болуп, дубалдарыңыз дагы сонун болуп чыгат. Уже эмнери, мындай айтканда, обойго дайын болду. Ооба, даяр. Түп түз болуп, мына как шпаклевка тарткандай эле. Бул негизи мындай байкадым да, кийимге деле жукпайт экен, а? Жок, кийимге деле жукпайт бул. Мындай эме болгон маалдачы, мындай кылып туруп кармасаңыздар, баягы же шпаклевка кылсаңыз, жууп. Кийимге дагы жукпайт да могу. Эмеге жөлөнсө деле, ушу боюнча делечи. Ушу боюнча жашаса дагы боло берет, каражаты жетпей калса жылдан кийинчи. Бир жыл бир жыл күтүп туруп деле, кийин обой жабыштырып койсо, жабыша берет. Буга канча суу тийген сайын бул мына гипс катый берет да. Катый берет. Катый берет да бул гипс. Баягындай ысыкта же суукта жаракай кетип, жарылып кетпейби? Жок, андай болбойт. Буюрса. Буюрса, жакшы болот. Жакшы болот. Мына, туугандар, эми өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, баардыгын этап этабы менен иш жүзүндө дагы көрсөттүк. Көрүп, мына ушундай кылып үйүңүздөрдү сонун кылып бүтүртөм десеңиздер, экрандагы агаларыбыздын WhatsAppтагы, связьдагы номерлерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз мына ушундай Өзгөндө мыкты деңгээлде кылып аткан усталар боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.